Bismillah, elhamdülillah, es-salatu ve-selamu ala Resulillah, amma ba'd. Es-selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hurmatlı mekendeşler, hurmatlı Manas rayonunun jalpı kalayık jurtu, dağın bir jolu YouTube kanalından sizler menen körüşüp oturganıbızga Allah Ta'ala'ga çeksiz, çeksiz şükürler. Jana hamdü sanalar bolsun. Urmattu jamaat, bugün sizlerge bir kayrılı kılını tuğra taap oturabız. Barınızlarga belgülü bolgonday keçe urmattu prezidentibiz Sadır Nurgojoyevich özünün jarlığı menen Kırgızstan boyunca ısrapkerçiliktin aldın alu jana ısrapkerçilikke jol berbeu boyunca özünün jarlığın çıkardı. Bu jarlıktı bolgonda dagı mamlekettik dengelde özüne bir siyasi erk alıp çıkarıp şu el jurtubuzdun keleçegi üçün bugünkü kündögü büt bardık jerde bolup atkan ısrapkerçiliklerdi joyuş üçün prezidentibizden uşunday siyasi erkke barıp oturganına biz abdan kuvanışta bolup oturabız. Mından bir top jıldar murun biz ar kaysı birlikte oturgandarga kağaz cüzünde dağı, oz eki cüzünde dağı uşunday bir jarlıklardın, mıyzamdardın kerek ekeni jönünde bildirip kelgen biz. Emi bardıgıbızga belgülü bugünkü kündö bir ele bizdin rayonubuzda emes, jalpı Kırgızstanıbızda aşa çapkandıkka jol berilüüdö. Men emi toy aş jana başka nerseler jönünde ar kanday bolup atkan mayramdar jönünde aytpay ele koyoyun. Ушул адамды акыркы сапарга узатып жатканда май чыгарып аткандагы маселеге гана токтолуп кетейин. Акыркы убактарда элибиздин кыйналып жаткандыгына карабастан мамлекетибиз бүгүн чет өлкөлөргө 5 миллиардка жакын карызга батып отурганына карабастан элибиздин жүртүбүздүн ичинде аша чапкандык кылып май чыгаруу учурунда катар катар жылкыларды союп андан кийин анын эртеси дагын элге тамак берип 3-сүнү дегенди өткөрүү, 7-сүн өткөрүү, 40'ына чейин ар кандай пейшемби сайын мал союп, пейшемби сайын дасторкон жазып, ошондой эле 40'ын илгери бир эле кой менен өткөрчү эле акыркы убактарда бодо мал же болбосо жылкы союп өткөрүү бүгүнкү күндө адатка айланып калды. Ушунун бардыгы мамлекетибиз кыйналып турган учурда элибиздин бир талай эр азаматтары кыйналып үй бүлөлөрүндө жумуш жок, тартышчык болуп кээ бир үй бүлөлөрдө азык түлүк продуктылары да жетпей карызга аш оокат алышып банктардан кредит алып ар кандай кыйналып жаткан учурда ушундай нерселер бизге керекпи же керек эмеспи деген суроо туулат. Ушул иштерди биз токтото албай район боюнча кайсы жерге биз эл топтолгон жерлерге барсак дагы аша чапкандык кылбайлы ушул майиттерди узатканда эч болбосо бир куда жээк жаттарга бир кой союп коюп эле ушул ар бир майыт чыккан жерде жылкы союп бир эмес кээ бир жерлерде 3-4 жылкы союп жүргөн учурлар болгон ошондой нерселерге барбайлы деп элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келдик. Бирок мындай нерсеге мыйзам аркылуу дагы тыюу салып көрөлү деген максат менен бүгүнкү күндө президентибиз ушул жарлыкты чыгарып отурат. Бирок али да болсо мен элибиздин журтубуздун акыл парасаттуулугуна айкөлдүгүнө ар бир ишти ойлонуп кыларына ишенемин. Жакында кудай буйруп насип кылса ар бир айылдарга чыгып түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Ошол кезде элибиз журтубуз колдоп ушул майыт чыккан жерлерде
aşağı çapkandıkka varıp mal soyu degen nerselerde dasturkan jazıp adamlarga tamak beruu degen nerselerde toktotuuga hareket kılışıbız kerek. Elbette bu kıyın iş, elibizge, jerimizge singip kalgan iş bolgonduktan bunu bir ele kılganda toktotuu öte kıyın. Jarlık çıktı. Emi munun iştöö prinsipleri boyunca iştöö mekanizmdari özünçe mıyzam bolup iştelip çıkat. Uşul mıyzam çıkkanga çeyin biz elibizge, jurtubuzga tüşündürüü işlerin jürgüzüp turuşubuz kerek. Elibiz tüşünötko degen oydobuz. Анткени кече жакында эле болуп өткөн 20-нчы жылдагы пандемия канчаган адамды, канчалаган адамдарыбыздын башын жүттү. Канчалаган бирадарларыбыздан, туугандарыбыздан, дос-жарандарыбыздан айрылып калдык. Ошондо эл жүрткө кайрылып, ошол пандемия учурунда мал союу дегенди токтотойлу дегенде элибиз, жүртүбүз бир добуштан кабыл алышып, пандемия жылында жалпы район боюнча мал союлбай калган эле. Бирок кийинки учурларда кээ бир мыйзамды да, шарыятты да сыйлабаган, кээ бир ушул башчылардын жана молдекелердин да сөзүнө көнбөгөн адамдарыбыз бул иштерди кайрадан жандандырып, кайрадан мал союу жагына өтүп калдык. Эмнеси болсо дагы, урматтуу эл жүрт, урматтуу калайык калк, мен Манас районунун баш имам хатиби катарында сиздердин баарыңыздардан жалынып сурайман. Ар бириңиздерден ушул президентибизди чыгарган жарлыгына кол кабыш кылып, баардыгыбыз ынтымак менен, ырашкерлик менен муну кубаттап, ушундай бир жакшы күндөргө жетишкенге аракет кылышыбыз керек. Ооба, колунда бар адамдарга бул бир жылкы, эки жылкы ал сөз эмес. Ал эми биз аркабызды да кылчайып карап коюп, канчалаган адамдар бүгүнкү күндө үйлөрүндө эт жей албай отурган үйлөр бар. Азык-түлүк продуктылары кымбаттап атканда үйлөрүндө кыйналып жашап жаткан үй бүлөлөр бар. Аларды да ойлоп коюшубуз керек. Алардын үйүнөн май чыкпайбы? Алардын үйүнөн дагы май чыкканда алар башкалар кылган кылыкты уялса дагы, карыз алса дагы, банктардан карыз алса дагы, ошол башка бирөө кылган май чыкканда мал союу деген нерсени албетте аларда жасашат. Бирок эртеси карызга батып, көздөрүн жашын агызып, карызын төлөй албай банктарга карыз болуп жүргөндөрү биздин жүрөгүбүздү оорутпайбы? Албетте оорутат. Ошондуктан колубуздан келишинче бай болгонбу, же бийликтеги, же мансаптагы, же кедей кембагалбы, баарыбыз бирдей президентибиздин чыгарган жарлыгына баш ийип, баардыгыбыз ушул май чыккан жерде мал сойбогонго аракет кылайлы, дасторкон жазбаганга аракет кылайлы. Бүгүн баамдап карап отурсам, ушул биздин казак туугандар менен биздин кыргыздарда гана май чыккан жерде тамак берүү адаты бар экен. Башка улуттун өкүлдөрү мындай нерсени кылышпайт. Ошондуктан үчүн өткөрөмүн, жетисин өткөрөмүн, пейшембиликтер өткөрөмүн, кыркын өткөрүшүм керек деп эле атап алып туруп кылыштан абай болуп, ошол майтты аман эсен көмүп, жайына жаткызып, кайра келгенден кийин ойлонуп, буту колду жыйып дегендей тегеректин баарын тазалап, башка иштерди кылып бүткөндөн кийин атайын бир күндү дайындап, эл журтка тамак берип бата алып коёйлу десе, же болбосо бир ошол жасаган ишимдин сообу майиттерге, майиттин арбагына жетсин десе, бир жолу жакшынакай кылып бир кудай тамак өткөрүп койсо болот. Ал эми ошол адам кайтыш болгон күнү, ошол күнү кабат-кабат жылкыларды союп, дасторкондорду жазып, элге тамак берүү бул бир жагынан күнөөгө батып атканыбыз менен ишибиз жок. Биз ошол үйдүн, үй бүлөнүн ээси кайтыш болгондон кийин мурас бөлүндүбү, бөлүнгөн жокпу, ага карабастан бирөөнүн акысын жеп коюу коркунучу бар. Кээ бир үй бүлөлөрдө балакатка жетпеген жаш балдар
жаш наристелер жетим калып атат. Ошол жетим калган үй бүлөнүн тамагын жеш бул жакта турсун. Ошол жетим бар үй бүлөнүн төшөгүнө, көрпөчөсүнө отуруштун өзү харам деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Ошондуктан урматтуу жамаат, келиңиздер ойлонойлу. Бул аша чапканды кылып, ашынган ысырапкерчиликке баргандан көрө өзүбүздүн социалдык объектилерибизди оңдогонго, көчөлөрдү оңдогонго, көпүрлөрдү оңдогонго жана болбосо ушундай бир жакшынакай бир стадиондорду салганга, мектепке, детсадтарга, мечиттерге жардам бергенге аракет кылайлы. Ысырапкерчиликтин дагы бир жери бизге байланыштуу жагы эл журтка түшүндүрүп айтып атабыз. Мына адам кайтыш болгондон кийин чоң-чоң эстеликтерди крандар менен чоң-чоң машинелер менен алып барып алып мүрдөгө коюп атабыз. Ал эстелик мүмкүн 50 миң сомдук, мүмкүн 100 миң сомдук чыгар. Валлаху аалам. Бирок ошол эстеликтерди коюудан мурун дагы ойлонушубуз керек. Ал эстелик өтүп кеткен адам үчүн кыпындай да жардам бербесин билишибиз керек. Зыяны тийсе тиет, бирок ага эч качан жардам бере албайт. Ошондуктан өлүп кеткен майиттерибизге жардам берсин десек, ошого сооп болсун десек, ошонун рухуна сообу жетип турсун дей турган болсок, анда бир жерде адамдар кыйналып аткан жерге көпүрө салып коёлу, детсадтарга жардам берели, мечиттерге, мектептерге жардам берели, социалдык объектилерди салынуусуна көмөк көрсөтөйлү. Мына ошол жерде көрсөткөн иштерибиз майиттердин рухуна, арбагына сооптору жетип турат. Ошондуктан баарыңыздарды мындай бир ашынган ысырапкерчиликтен сактанууга чакырабыз. Баарыңыздарды президентибиз өзү баш болуп ушундай бир демилге көтөрүп отурган экен, баардыгыбыз президентибиздин айланасында биригип, анын чыгарган жарлыгына жардамчы болуп, колубуздан келишинче ысырапкорчулуктун жок болушуна, ушундай жөн эле жок акчалардын баардыгын оң жакка, сол жакка чача бериштен абай болушка мен сиздерди баардыгыңызды чакырып кетет элем. Алла Таала баарыңыздарга узун өмүр берсин, иман, инсап, тавфик, хидаят берсин, тапканыңыздарга береке берсин. Ар бир момун мусулмандын тапканы бир сооп иштерге жумшалышын Алла Таала баарыбызга насип эткен болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.